Hadi haydi. Ha. Haydi kızım şöyle bak oturalım hadi. Урматтуу коллегалар, я свои деньги вкладываю. Мен де өзім ақшамды вклад етіп отырмын. Мен айтпай эле коеюн эми. Оштун мэри шаарда өнүктүрүүгө өзүнүн акчасын да салып жатканын айтты. Жеңишбек Токторбаев подрядчылар менен жолугушууда шаарда жөнөкөй кишиден жетекчилерге чейин жөнү турбай иштеп жатканын белгилеген. Жумуш токтобосун деп жапа тырмак киришип жатабыз. Азыр ошто уктаган киши калган жок, баары иштеп жатат. Жөнөкөй жаранан тарта жетекчилерге чейин чогуу иштейли деп баары чуркап жатышат. Оштун элине ыраазымын деген ал мэр өз каражатына төрөт үйүнүн жанындагы жолго таш төшөп, Абдыкадыров көчөсүндөгү көпүрөнүн жанындагы тепкичтерди калыбына келтирип жатканын айтты. Милиция Көк Жар айылында мыйзамсыз курулуштарды демонтаждоого каршылык көрсөтүп, жол тосуп жаткандарды кармап кетүүдө. Бишкекте Көк Жар айылындагы 172 контурдун тургундары президент менен жолугушууну талап кылышууда. 120дай адам ички жолду тосуп, техникаларды өткөрбөй коюшкан. Милиция акциянын айрым катышуучуларын кармады. Бир күн мурун мэрия бул аймактагы тосмолорду турак жайларда бузууга киришкен. Мэрия объектилер мыйзамсыз басып алынган жерлерге курулганын билдирди. Жергиликтүү тургундар үйлөрүн бузууга макул болбой, нааразычылыкка чыгышкан. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргыз жерим. Мен азыр Новосибирск областынан Новосибирск шаар. Сабай айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Мунарбек Сайпидинов кармалды. Кара Суу районуна караштуу Сабай айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Мунарбек Сайпидинов бүгүн 6 августта болжол менен саат 2:20 чамасында Орусиянын ички иштер министрлигинин кызматкерлери аны үй бүлөсү менен жашап жаткан үйүнөн кармап кеткенин социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирди. Анын себебин ал бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимовго байланыштуу маалыматтарды ачык айткандыгы менен түшүндүргөн. Сайпидиновдун билдиришинче, ал Матраимовго байланыштуу бир катар жашыруун маалыматтарга ээ. Анын ичинде Айеркен Саймай Митинин жана журналист Улан Эгизбаевдин өлүмүнө тиешелүү фактыларды билгендиктен ага карата кысым болуп жатканын айтууда. Ошондой эле ал Кыргызстандын ички иштер министрлигинин кызматкерлерине ишеним артпай турганын, Матраимов менен байланышы барлар болушу мүмкүн экенин белгилеген. Сайпидинов УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевге кайрылып, ишти жеке көзөмөлүнө алууну өтүндү. Булак Арча медиа. Саламатсыздарбы, урматтуу Россия Федерациясында эмгектенип жүргөн мекендештер Россиянын аймагында көзөмөл күчөтүлүп массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документиңизди тактап алыңыздар. Регистрация СНИЛС, ОМС, ТМС ининен эмгек келишими, медкнижка, башка тилге которуу, сахаровага карточка, кара тизмеден текшерүү баары мыйзамдуу түрдө жасалат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 577 38 62. Аялдар колониясы эне менен 27 жылдан кийинки жолугушуу. Соттолгон келин 27 жылдан кийин апасы менен жолукту. Номер 2-түзөтүү мекемесинде жаза өтөп жаткан келин апасын 9 жашынан тарта көрбөй калганын айткан. Апам Казакстанга иштеген кетип, ошол бойдон дайынсыз болуп, таба албай калганбыз. Тууган эжелери барып издеп өлүп калды деген маалыматтарды алып келишкен. Ошол бойдон көзү өтүп кетти деп жүргөнбүз деген ал. Жаза аткаруу кызматы соттолгондордун жакындарын издөө, байланышка чыгуу жана жолугушууну уюштуруу иштери. Мындан ары да улантыларын белгилеп, ар бир соттолгон жаранды коомго кайра кайтарууда үй бүлөлүк жана социалдык байланыш маанилүү экенин белгилеген. Милиция кызматкерин унаасы менен сүзүп качып кеткен айдоочу кармалды. Kia K7 айдоочусу жол кыймылын тескеп турган патрулдук милиция кызматкерин сүзүп кетип качып кеткен. Бишкек шаарында Kia K7 үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу жол кыймылын жөнгө салып жаткан. Патрулдук милиция кызматкерин сүзүп кетип, окуя болгон жерден из жашырган. Окуя Алматы көчөсү менен айланма жолдун кесилишинде болгон. Маалыматка ылайык 1994-жылы туулган жаран бир күндөн кийин кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына жеткирилген. Ал республикалык наркология борборунда экспертизадан өтүүдөн баш тартып, милиция кызматкерлерине каршылык көрсөтүп, уят сөздөр менен сөгүнгөн. Учурда шектүү Бишкектин Свердлов райондук ички иштер бөлүмүндө кармалууда. Ага карата тиешелүү тергөө амалдары жүрүп жатат.
Булак Сокол Медиа. Пляжда эркек киши кийим алмаштыруучу жайга заара ушатты. Кактус Медиа редакциясынын кул-бурбуруна окурманды иренжиткен видео жиберди. Анда көл жээкти эс алып жүргөн киши кийим алмаштыруучу жайга кирип алып заара ушатканын көрүүгө болот. Окурман белгилегендей, окуя 2 августта Бостериде болгон. Булак Кактус Кежи. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен Шекербеков Мирландын апасымын. Менин балам сколиоз оорусу менен ооруп келет. Баламды дарылатыш үчүн чет мамлекеттен операцияны $18,000 жасатыш керек экен. Мен да ушу баламды дарылатышсам жакшы болуп кетсе экен деген ойдо уйкудан зар болуп уктабай деле калдык. Колубузда жетпегендиктен сиздерден сурап жатабыз. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, суранам. Жардам берип коюңуздар ушу балама. 5-10 сом болсо дагы, жок дегенде жакшы дубаңыздарды айтсаңыздар дагы балам жакшы болуп кетет деген ойдомун. Жардам берип коюңуздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Кудайыман 1000 эселеп сиздерге кайтсын. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Шекербеков Мирланд. Сколиоз оорусу менен ооруп келем. 3-4 жылдан бери ошо жардамдашып суранам. Жардам колун сунам дегендерге реквизиттерибиз бар. Баламдын банкы 7235 Мирлан Ш деп чыгат. Россия өлкөсүнөн жардам беребиз дегендерге Сбербанк бар 0600 Самаган деген иним Россияда иштеп жүрөт, ошону чыгат. Кайдыгер карабай бизге жардам берип аткандарыңыздарга Кудайыман 1000 эселеп кайтсын сиздерге. Я снимаю. Yolda açık koyarım. Evet, çınınız geldi, ufaylı çınınızı. Emçekler balası var ya, senin içinden böyle. Adam gelecek bilmen var mı? Hocam, koy kalır. Koy ver o şunu, koy ver. Var. Var, azıcık. Emçekler balası var da, sen içinde. Getirsin elimini. Ana yüzüne geç karma oturuyor. Var evet. Çok hayır. Varım. Hayır. Hayır.
Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, кыргыз жерим. Мен азыр Новосибирск областынан Новосибирск шаарында кармалдым. Мени кармап азыр бул жактан оперлер кармап кетти. Во-первых, во-вторых, бунун артында тиги Райым миллион турат. Райым миллион бүт баарын кылдырып атат. Мен дагы ошо Райым миллиондун Улан Эгизбаев боюнча ошо боюнча көргөзмөнү берип деп чечейин дедим. Ал бул мынтип мени кубалап, ушинтип каматып, мени жок кылган аракет кылып атат. Ошон үчүн урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, өз көзөмөлүңүзгө алың. Чисто мен өзүм ага көргөзмө берем. Бул мени жок кылган аракет кылып атат азыр бүгүнкү күндө. Конечно, жок кылат да, буда акча бар, колу узун, Сайматидин жок кылган. Сайматидан кийин тигилер жок кылды. Так, мен милиция кызматкерлерине ишенбейм. Буну тергөөнү мага доматты коюп алып кетебиз деп аракет кылганы бүт бардыгын ошо через заказной кылып алып кетип атышат, мени жок кылыш үчүн. Ошон үчүн мен милиция кызматкерлерине ишенбейм. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, МВДга ККМга алып тергеңиз, бүт баарын ошондо ачык айкын айтабыз. Ошо менен вообще милицияга ишенбейм. Бул Райым миллион менен милициялар табакташ. Sizler mına şu yerda işlep turgandары adamlar üçün men çıkırtıp kızım bilen gezdirip atkanыңарга рахмат. Şunday adamдын жагдайын сурап мындай маанилерден эмес турганыңарга эң ыраазычылыгымды айтам. Мамамыз Казакстанга иштейин кеткен 9 жашында. Иштейин кетип эле ошо менен жок болуп кеткен. Табылбай калганбыз. Андан кийин уктурган эжелер бар бизде өлүп калды деген маалымат алып келишкен да аяктанчы. Ошо менен өлүп калды деп билем. Hello, how you guys деп коюманчы. Жок, алкене, жүрүсүң. Жөнүн өтпөйсүң. How you go? How you go? Bro, how you go? Баштапта тасып өткөндө? Жок. Мен эмне? Погректерам. Повели пасам на пожиду. Где сборы? Я там. Голова башкам. Ким болот? Ким кыйын болот? Болду? Болмай калды. Айыл болсоңуз мен атын алып. Кызматкер билесиз, ошач отасың. Я. Түсіп кеткеннен орында эле калбайт белемиз. Ага макул жардам беричи. Камагамда. Жөн эле жерден камагамда. Ал. Жок. Есть эмек жетпейт да, кудуретиң жетпейт да, акылың вообще неме. Бәке кечип койгон макул деп турчу. Акыл жүктөш керек болчу. Сен андай кыла алган жоксуң. Сүйлөйлү таптым менчи. Таптым келе күрөшкүлө депчи. Нарушникти Москвада да тагып жүргөнмүн, нарушникти.
Ondan 5 gün su içmey, tamak жебей таңып жүрген бұл нарушник. Шенесің бе жоқ? Бостеридеги пляжда эркек киши кийим алмаштыруучу жайга заара ушатты. Бостеридеги пляжда эс алып жүргөн киши кийим алмаштыруучу жайга кирип алып заара ушаткан. Муну жээктегилердин бири видеого тартып алган. Видеонун автору окуя 2 августта болгонун айтты.